Мекке Кайратбек Тойчуев менен Баястан Идрисовдун ортосундагы жарым финалга чыгуу үчүн жүргүзгөн кармаш дал ушул Кайратбек Тойчуев спортчу бири эмгек резервинде машыгат. Ал 26 жашта болсо анын мына бет маңдайында туран көк бурчтан чыккан Баястан Идрисов ал 25 жашта биринчи разряддагы спортчу бири стоп деп мына спорт клубун көрсөткөн. Буга чейин спорт талас дегендерди көрөбүз, балким дал ушол спорт таласындагы клуб болсо керек. Байкали кимиси чебер, кимиси кийинки баскычка өтө алжакта Чыңгыз Чалабаев менен күч сынашат. Жол болсо башкача айтканда коло байкоо үчүн дагы, жол болсо алтынга баруу үчүн дагы жолдор ушул кармашта аныкталат. Себеби эгерде бул жерде жеңис анда ишенимдүү түрдө коло байкоо бар, ал эгерде мындан кийинки кармашына жарым финалда жеңе турган болсо анда алтын байкоо үчүн дагы ат салыша турган балуандар жана балуандарга албетте мына аракетти күчөтүүсү керек экенин эскертет. Жана 92:50 бул жерде Баястан Идрисовго оңдон чыккан жок дагы. Бул жерде упай эми Баястан Идрисовго бир упай ыйгарылды. Биз болсо Кайратбек Тойчуев бул жерде атаандашын чалгандай көрүндү, бирок азыр Баястан Идрисовго упай берилет жана айтып атканча дагы мындан аркы эмек кармаштарды байкап көрөлү. Эмек экөө бири бирин белбоодон кармады жана белбоону алгандан кийин кандай кармаш жүрөт байкайбыз, мына алыш кыла деген дагы көрсөтмө берилет. Мунасага айлантып туруп чабуу жана Кайратбек Тойчуев ушул жерде эми эки упайга ээ болобу, бир упай. Демек эсеп 1-1. Демек азыр эсептер 1-1 жана биз болсо алардын жүрүшүн улантып көрөлү. Балуандардын негизинде бири биринин курун кармоо өтө ооруда, себеби чейрек финалда, жарым финалда мындан дагы оор болот. Булар бири бирин курун кармагыса эле 3-4 мүнөт убакыт кетип калса дагы ыктымал. Жана алыш деген мына команда берилгенден кийин балуандар азыр бири биринин дагы ыңгайын күтүп турат. Кимиси умтулат. Кайратбек Тойчуев каршылашын жерден алгачкылардан болуп чулуп кетип умтулган. Жыйынтыгында Баястан Идрисов 2 упайга ээ болот дагы. Жалпы жомдон мына 3-1 эсебинде дагы алдыга чыкты. Жана байкайлы бир эле калыс кыйкыргандай, алыш деп кыйкыргандай балуандар алыша турган болсо анда чындыгында эле азыр бул жерде көрөрмандардын дагы өзгөчө эмоцияларын байкамак болсок керек эле. Кайрадан 92:50 жыйынтыгында кайрадан Кайратбек Тойчуев өз аракетинин өзү курмандыгы. Эсеп 1-5 жана байкайлы дегенчи алты 1-6 эсеп. Кайратбек Тойчуев жана Тойчуевдин тогонокко алып келүүсү жыйынтыгында азыр ал жерден өзү түшүп кала жаздады жана эркин түрүндө дал ушундай тарды илип каалагандай
тукманы дагы колдонуп кетсе болот. 2 мүнөт өткөн ашыгыраак убакыт өтөт. Балуандар болсо мынтип азыр акырындык менен кармашууларындагы улантышууда. Шана. 32 км. Кимисин аны көрсөтмөлү байкайбыз. Анчада мына убакыттын аз калган калыстарды дагы эскертет жана Кайрабек Тойчиев чындыгында бутту тогонокке илүүнүн азыр пайдасы жок экен, жакшы түшүнүп турса дагы болбой эле кайрадан бутун Кайрабек Тойчиевди мына чалып чыгууга дагы басымдарды жасоодо. Бул болсо эч кандай азырынча жыйынтык бере элек, бирок сөздөрдө өзүнүн оң таасирин тийгизет деп дагы ишенип күтүп көрөлү. Жана Кайрабек Тойчиевге азыр бир упай. Баян Идрисов колун чыгарып жүрөт экен. 3-6 жана 3-6 эсебинде биз кармаштарды дагы улантып көрөлү. Мына кийинки кармаштарда чыга турган балбандардан да даярданып турууга деген эскертме берет. Жана алыш деген белги менен 15 секундалык убакыт. Бали Баясан Идрисов дагы 2 упайга ээ болот. Эсеп 3-8 жана азыр Кайрабек Тойчиевке барган сайын мүмкүнчүлүктөр аз калып отурат. Демек 12 секундта кармашат. Дагы биз болсо алыш деген белгиден кийинки кармашты көрө алабызбы? Жок, чындыгында эле Кайрабек кайраттуу балбан экенин көрөдөсүздөр. Ышкырыктан кийинки жыйынтык канча дагы эсеп 8 жана азыр 4 секунда убакыт бар экен. Мотор бул жерде эми кайлы ышкырык бар. Алыш деген белги көтөрүп туруп айлантып туруп чыгып эгече убакыт 1 секунда калат. Дагы азыр Кайрабек Тойчиевке мынтип упайлар менен жаңылышпасам азыр 5 болуш керек. Калыс 2 жолу упайларды берди жана жок упайлар эмнегедир капталдагы калыстар кошпой койгонун көрдөсүздөр. Бирок чийимдин ичиндеги борбордук калыс бардыгын көрсөткөн алыш деген белги жана канча дагы Баястан Идрисов эми кийинки баскычка өтөт. Кайрабек Тойчиев болсо дал ушул жерден өзүнүн алышын токтотуп чеберчилигин дагы бир ирет тандануу менен бул жылкы алыш боюнча өлкө чемпиондугун эми байгесиз Кайрабек Тойчиев үчүн Баян Идрисов болсо жарым финалда өзгөчө.